Ассалому алейкум, урматтуу биздин каналдын көрүүчүлөрү жана жалпы курс валют көрөрмандары, саламатсыздарбы? Бүгүн 18 март 2026 жыл, Бишкек шаары. Алдыда биз ушул шлагбаум фучик жактан курс валютаны көргөзүп беребиз, туугандар. Болбосун көргөзүп турабыз, туугандар. Рубль бир аз түшүп атат, анда эмесе чогуу көрмөкчүбүз. Кармаган орозоңуздар кабыл болсун, санаалуу күндөр калды буюрса. Мынакей, азыр биз менен болуңуздар, кеттик. Рахат плюс: доллар 87 сом 40 тыйын, евро 99 сом 50 тыйын, рубль 1.06, сатып алуу сатуу 1.08, тенге 0.18. Туугандар, караңыздар, тенге өсүп тур го. Улан Береке акча алмаштыруу жайында доллар 87 сом 40 тыйын, евро 100 сом, рубль 1.05 тыйын, бул жак төмөн экен, сатуу 1.06 тыйын, тенге 0.18 тыйын. Саат 9:30га карата көрүп атасыздар, туугандар. Асемико, бул жерде доллар 87 сом 55 тыйын, бул жерде доллар ар дайым өйдө турат, евро 100 сом, рубль 1.01,7 тыйын, сатуу 1.10, бул жак андай болуп калат. Ошондо өтө төмөн коюп коюптур, карап шашпай алмаштырыңыздар, туугандар. А бул жер 1.07 экен деп кирип алгандар да болот да. Мына, көрдүңүздөрбү? Тенге 0.17,7 тыйын, юань 12 сом, лира 1.60, фунт 110 сом. Карап, эки жакты, кайсыл жерде өйдөрөөк болуп атса, ошол жерден алмаштырыш керек негизи, рубль боюнча, башка валюта боюнча делечи. Мына, Арбай деген акча алмаштыруу жайында доллар 87 сом 40 тыйын, доллар түшкөн кече, рубль 1.05 тыйын, сатуу 1.06 тыйын, евро 100 сом экен бул жерде, юань 12 сом 40 тыйын, лира 1.90 экен, тенге 0.18 экен, туугандар. Айбике дейт: доллар 87 сом 40 тыйын, евро 100 сом, рубль 1.05 тыйын экен, сатуу 1.06 тыйын экен. Мына ушундай, туугандар. Сак саламатта туруңуздар, эң башкысы тапканыңыздарга береке берсин. Сиздер менен Дон Кабар болду. Көргөзүп турабыз өзгөрүүлөр болсо. Люкс: доллар 87 сом 40 тыйын, евро 100 сом, рубль 1.05,2 тыйын. 1000 рубльңиз 1052 сом болуп атат. Эгер сатып алсаңыз, 1000 рубль 1062 сом.